Сиздин сабагыңызга былтыр катышып окугам. Ошол бир жылдын ичинде офис алдым, Кудайым буюрса. Анан андан сырткары эки комнат квартира алып бердим кызыма. Муну деле мен өзүмө мындай чоң жетишкендик деп эсептейм. Офистин турушу деле ошол квартиранын баасына чыкты да, бир квартиранын баасына чыкты. Анан бүгүнкү күндө азыр мен ошол компаниянын автопроектине катышып, анан ошол автобонус менен машина алайын деп, ошого аракет кылып атам, ошол командный оборотумду көбөйтөйүн депчи. Сабакты мен кайра дагы бир жолу, үчүнчү жолу көрдүм, кайталап көрүп чыктым. Баягы жумуштан алаксып көрө калайын деп көрүп аткам, баягы көрүп чыккам. Анан кечинде үйгө келгенде үйдө кайра неберелер да бар да. Анан бүгүн азыр кайра бир жолу көрүп чыктым.